Ветеринардык дарыгерлер жергиликтүү бийлик менен биргеликте райондогу ар бир айылды кыдырып иттерди эмдөөдөн өткөрүүдө. Жугуштуу илдеттерди алдын алууда эң оболу короодогу жандыктарды маалы менен эмдөөдөн өткөрүү зарылдыгы турат дешет адистер. Бул эле 150дөн ашуун ит эмдөөдөн өткөрүлүп, үй ээлерине тазалыкты сактоо учурунда эмдөөдөн өткөрүп туруу туурасында түшүндүрүлдү. 2 таблетка берип, кутурмага бул рабика вакцинасын сайып 1 граммдан. Булчиңатка. Анан итке дары бергенден кийин 3 күн аны карантинде кармап, 3 күн чыккан заңын чоңкур казып, ээсин айтып, заңын утилизация кылып, үстүнө акташтын суусун куйдуруп, ошентип 3 айда бир жасап турабыз. Иттерге вакцинация альбекозду, эхинококко, альбекозго берип турабыз. Тиешелүү мыйзамдуу мылтыгы бар жарандар менен келишим түзүлүп, жеринен иттер атылып жок кылынып, иштер жакшы жүрүп жатат. Дагы кошумчалай кетчү нерсе, быйылкы жылкы Лахол айыл өкмөтүнүн жергиликтүү бюджетинен жолбун иттерди, ит мышыктарды атып жок кылууга 50 000 сом акча каражаты бөлүнүп, октарлар алынуу алдында турат. Элеттеги жеке ветеринарлар ар дайым малга жана үй жандыктарына эмдөө жүргүзүүнү колго алган. Мындай аракеттерге айыл эли да ыраазы. Анткени жандыктардан жугуучу илдеттерди алдын алуу боюнча адистер ар дайым үймөй кыдырып түшүндүрүп келишет. Ошо айылдагы иттердин баарын ветврачыбыз кыдырып карап, баарына вакцинасын берип, убагында таблетка дарыларын берип турат. Ушундай каттоодон өткөн китептерибиз бар ошо итке. Жыл сайын 3 айда бири келип вакцина кылып турат. Мына ошол эмелери бар, баардык чысылоолору, айлары, колдору коюлган баарыныкы. 102 ит район аймагында атылып жок кылынган. Бүгүнкү күндө да бул иштер уланууда, кызуу жүрүүдө азыркы учурда. Район аймагында жалпы 151 ит, 151 баш ит каттоого алынган, учетто турат. Баардык итке бүгүнкү күндө котурмаларына каршы эмдөөдөн өткөрүлдү жана ошондой эле таблеткалар, ичек курттарына каршы таблеткалар берилген. Биздин айылда активдүү катышкан 3 мергенчи барбыз. Ушул 3 мергенчиге жылга бир тиешелүү октарлар берип турат айыл өкмөттөн. Ошол октарларды иттерди кээ бирөөлөр чакырып, үйлөрүнөн аттырып жатышат. Өзүбүз да көчөнү кыдырып, өзүбүздүн техникабыз менен өзүбүздүн жеке демөөрчүлүгүбүздү көрсөтүп, иттерди атып жатабыз. Көчө бойлогон жолбун иттер адам өмүрүнө өзгөчө жаш балдар үчүн коркунуч жаратып келүүдө. Бул жолу Тоң району боюнча көчө бойлой ээн жүргөн 100дөн ашуун ит атылып, атайын санитардык ыкма менен жок кылынды. Жанара Сагындыкова, Данияр Акунов, Мадина Бакирова, Тоң району.